Саламатсыздарбы! Фаберлик приложениясы менен иштегенди үйрөнөбүз. Play Markеттен скачать этип аласыздар муну. Анан буга мындай кылып киребиз. Муну басасыздар. Так, анан мына жакта профилди басасыз. Профилди басабыз. Анан мына жакта «Войти», ушуну басасыздар. Анан мына жака үстүнө логинди жазабыз, астына паролду жазабыз. Астына пароль, «Войтини» басабыз. Анан так, интернет слабыйраак болуп. Так, мынакей. Анан могу «Настройки региональности» деген бар, ошону басып, мисалы, мына жакта кандай болуп, может, Россия, может, Турция, может, Кыргызстан. «Выберите город». Мен Ош болуп калыптыр, Бишкек деп оңдоп коеюн. Так, Бишкек. Ошентип, ушу менен иштегенди үйрөнгүлө. Абдан аябай жөнөкөй, оңой да. Товар тандаганда да, мисалы, эменин кереги жок. Товарды басасыздар, могул каталогдун да кереги жок да. Ушундан эле заказ кетирсеңер болот каалаганыңарды. Мисалы, уходко кирейин. Могул, например, уходду басып, любой каалаганыңарды басып, например, тандайсыңар да. Например, «Уход за телом» деп басып коеюн, скрабыны басып коеюн. Ушинтип көрсөңөр болот да, любой каалаганыңарды. Же болбосо, мисалы, ден соолукту көрөлү, мисалы, здоровье. Ушинтип ушул жактан тандасаңар болот да. Мисалы, шоколад, батончик, мынакей, каалаганыңарды тандасаңар болот басып элечи. Макияж, глаза, например, тушь для ресниц, Например, муну кандай экенин билиш үчүн дагы, мисалы, ушуну эле басып койсоңор, мынакей, отзывдар да бар, продукттун составдары баарын көрсөңөр болот. Например, могул отзывду карап, например, көрсөңөр болот, жакшы экен, жаман экен, ушул жактан билип алсаңар да болот да. Заказ кетирген дагы аябай оңой. Анан ушул жактан корзинаны басып кое бересиңер, түшө берет силердин эмеңерге, корзинаңарга. Ошентип чогултуп алсаңар болот, тандап тандап элечи, магазинге киргендей болуп эле. Ушинтип өзүңөргө каалаганыңарды заказ кылып алсаңар болот. Например, мынакей, акцияны басып, эмне акция болуп атат деп. Мындай акция анча жок экен. Так, новинкилерди басып, каалагандарыңарды ушул жактан заказ кетирип алсаңар болот. Мисалы, дезодорант. Мыяктан эле, мисалы, мыякта могуну эле басып койсоңор, корзинаны, ушинтип эле кетип калат, сразу эмеңерге, корзинаңарга келип түшүп калат. Например, могуну, мисалы, могуну кандай экенин билгибиз келип атат. Например, что за шариковый дезодорант. Анан ушул жактан эле мына могу о продуктини окуп, өзүңөр эле ушул жактан маалымат алып алсаңар болот. Мынакей, монтип, мындай экен, не оставляет пятен на одежде деп, ушинтип көрүп алсаңар болот. Элдин отзывдарын да көрүп алсаңар болот. Жагып калса, корзинаны басып коесуңар. Ушинтип ушул менен иштегенди үйрөнүп алыңыздар.